Өлкөнү эч ким саткан жок. Это признаки. Ак сакалда эмессиң, көк сакалда эмессиң. Оозуңа карап сүйлө. Өлкөнү эч ким саткан жок. Силер мага рекреация объекттери дегенге определение берип койгулачы, бул эмне? Минюс рекреациялык объекттер дегенде ким өкмөттөн бере алат? Султанбек Абдрашидке мен жетишсиз айтып койдум окшойт, кемчил. Ким бере алат? Жооп берип коелучу. Ысык көл экологиялык экономикалык тутумун туруктуу өнүктүрүү жөнүндө мыйзамдын биринчи беренесине ылайык рекреация объекттери бул менчигинин формасына жана ишкердик ишти жүзөгө ашыруунун укуктук формасына карабастан эс алуу, ден соолукту чыңдоо, туризм үчүн пайдалануучу рекреациялык мейманканалык кызматтарды, ден соолукту чыңдоо, жашап туруу, эс алуу, туризм боюнча кызматтарды көрсөтүүчү Ысык көл биосфералык аймагынын чегинде жайгашкан пансионаттар, курорттор, эс алуу үйлөрү, коттедждик шаарчалар, конок үйлөр жана башка объекттер кирет. Жок, силер бул определенияны каяктан алдыңар? Бул аныктама ошол мыйзамда көрсөтүлгөн биринчи беренесинде. Ойлоп чалып эле чыгарып атасыңар да, башта айлантырып атасыңар да. Силердин могу законду, мыйзамды жазган адамдардын ойлоп чыгарганы да бул. Бул объективное определение эмес, объективное определение рекреация объекттери деп ошол именно эс алуу жерлерди айтат. Ошол жерде сууларды, карларды, тоолорду, токойлорду и так далее. Именно жерди айтат. Болгондо дагы силер эң жакшы жерлерди сатканы жатпайсыңарбы? Эмне башта айлантасыңар? Жөн эле хочется продать дебейсиңерби анан көрө? Жөн эле саткыбыз келип атат дебейсиңерби? Ошол жерди сатып туруп бизнес кылыш керек дебейсиңерби анан көрө? Себебиден бул жерде бул законду жазганыңар мына бу жерде уруксат Султанбек. Жок, токтоп туруңуз, мен сүйлөп алайын. Азыр бул жерде мындайда силер мана рекреация объекттери дегенге точно определение бергиле. Бул жерде мана Википедиядан карагыла, башка жактардан карагыла рекреация объекттери деп конкретно эле жазылган ал жерде. Это общепринято. Кийин эгер ал эмеси иностранец кийин претендовать эткенде силердин ой эмеңерге карабайт. Силер жазган законуңарга. Алар международный определенияга карайт. А Википедияда именно эл аралык определение тактама жазылган. Рекреация объекттери эмне экен? Ал жерде конкретно айтылган. Бул эс алуу жерлер деп конкретно эле. Кечиресиз, окуп коеюн эми. Окуп кой. Составы земель рекреационного назначения хода земель. Каяктан окуп атасыз? Сиз айткандан, Википедиядан. Ну-ка давай. Назначение земельных участков, на котором находятся дома отдыха, пансионаты, кемпинги, объекты физической культуры, спорта, туристические базы, стационарные палаточные туристические лагеря, детские туристические станции, туристические парки дейді. Мына сиз айткан жер. Биз астынан алган жокпуз да, бизде ошол. Анда могу жерге ошентип жазгыла. Макул, жазып коелу. Жок, могу жерге ошентип жазгыла, что үстүндөгү объектилер деп жазгыла. Ошентип эле жазылып турат, биякта ниетибиз ошол эле, Султанбек Абдрашев. Башка ниетибиз жок. Анан кийин дагы бир жерде мындай да. Силердин бул азыр бул законду чыгарып атканыңар, силердин или там өкмөттүнбү, өкмөттүн скорее всего. Целое агентстволорду түзүп алгансыңар по привлечению инвестиций тартуу боюнча. Биз түзүп алган эмеспиз. Жок, токтоп туруңуз. Өкмөткө айтсаңыз. Өкмөт түзүп алган. Андан тышкарыдан тысячу людей занимается этим делом. Ошого карабай, инвестиция тарта албайганыңардын белгиси бул. Вот, өкмөттүн. А силер инициировать этип атпайсыңар муну? Биз өкмөткө жардам берели деп атабыз да. Себеби мындай болот атат, Султанбек Абдрашев. Эгер өкмөт инвестиция тарта албаса, тартканга жардам берели. Жок, тарта албай атса, эмнеге силер алардын бечелдигини колдоп, мындай кылып сатууга уруксат бересиңер? Максатыбыз элге жардам берүү да. Элге жардам эмес, бул элге жардам эмес. Инвестиция өкмөткө жамаага просто өкмөттүн бечелдигини колдоп атасыңар. Өкмөттүн бечелдигини колдоп атасыңар. Булар өздөрү инвестиция тарта албай, эми сатып ататтар.
Ошондуктан башты айлантпагыла. Могу жерде рекреация объекттери дегенде вообще-то общенародное эмеге определение эмне экенин давайте установить эткиле биринчи. Четко установить. Сошлитесь на конкретный международный документ, там, где рекреация объекттери эмне экенин эме кылгыла. Википедияда эле мындай ар түрдүү жазып коюшу мүмкүн. Тем более азыр токтоп туруңуз. Википедия, мен деле ошол эле Википедиядан караганмын эмеден. Жана Google'dan, Google итетип атып. Google'dan карагыла. Google'dan карагыла. Давайте. В состав земель рекреационного назначения входят земельные участки, на которых находятся дома отдыха, пансионат, кемпинг, объект физический спорта, туристические базы, стационарные. Мына жазып, да каянан карайын, Султан Абдрашевич. Азыр токтоп тур. Султан Абдрашевич, бұл жерде сатуу жөнүндө такыр сөз жок. Мына Кудай буйрса, Каркарада чоң лыжный базалар салынып атат. Асман шаары 10 күндөн кийин салынат деп атат. Жүздөгөн, 200-300 миллиондогон мүлктөр Ысык-Көл областына туристический база, лагерлер салынат деп атат. Ошолорду чет өлкөлүк жарандар каалаганы алса, уруксат берсек жаманбы? Биздин жарандар деле Турцияда, Аланиядан, башка чет өлкөдөн, Болгариядан, Грециядан виллаларды алып атышпайбы? Бизге келип деле, бизге араб туристтер Россиядан, Казакстандан, Өзбекстандан келип мүлк алса жаманбы? Аэропорттон баштап Ысык-Көл областына барганга чейин $1000 долларды таштайт бир турист. Анын үйүн үстүндөгү, жердин үстүндөгү коттеджин же пансионаттагы мындай многоэтажный үйдөгү үйүн, квартирасын эртең көтөрүп кетип калбайт да. Биздин ниетибиз эле ушул, Султан Абдрашевич, башка ниетибиз жок. Жер сатылбайт, ал жерди жеке менчиликке Конституция менен Жер кодексинде конкретно бекитилген. Биз башка областтардагыдай эле Ош, Жалал-Абад, Чүй, Бишкек шаарында эле укуктуу Ысык-Көлдүктөрдө эле ээ болгубуз келип атат. Биз деле бир кичинекей жерибиздеги салып алган башка инвесторлор салган үйгө башка өлкөлөр, чет өлкөлүк жарандарга мүмкүнчүлүк эле берип коелу деп атабыз. Келсин, инвестиция кылсын. Келип ошонун айылдан келгенде сүтүн, айранын алат экен, башка нерселерин алат экен, бензин куят, эс алат, акча таштайт да. Башка максатыбыз жок. Ушул эле башка областтарга берген мүмкүнчүлүктү Ысык-Көл областына деле бериле деген эле сөз. Ал жерде айыл чарба жерлери, лесфонддун жерлери, башка жерлер сатылбайт. Мына ошол эле эмеде угуп турсаңар. Вопрос. Ошол эле Google'да. Что относится к объектам рекреации? В состав земель рекреационного назначения входят в состав земель. Входят земельные участки. Земельные участки деп турат берди. Кантип алып саласыңар? Берди конкретно что относится к объектам рекреации деп туруп четко определение. Земельный участок деген ал берилбейт. Силер аларды алып салып атканыңар, силерден могу жерде алып салып атканыңар. Алып салып атканыңар. Они на это иностранецтер кирен эме болгондо силердин могу Филькина грамотаңар менен руководствоваться этпейт. Мисалы, мен Аланиядан, Турциядан вот этими, токтоп турсаң. Жок, суроого жок. Можно я договорю? Мына, в состав земель рекреационного назначения, дейт, мына, входят земельные участки деп турат, на которых находятся дома отдыха, пансионаты, кемпинги, объекты физической культуры и спорта, дейт, и туристические. Именно земельные участки, на которых находятся. Поэтому в БРД рекреационные объекты, рекреационные объекты алып конкретный жазгыла. Объекты, находящиеся, перечислите прям конкретно. Именно ошону только алганга, ошондой мааниде жазыла.
Речь идет именно о земельных участках, на которых находятся объекты. Если именно земельный участок со всеми объектами продаете, в данном случае. Ошентип жазгыланда. Вы же хотите башын айлантырып туруп, элдин башын айлантырып сатып берип атасыңар да жерде. Именно участки продаете, на которых находятся, да, действительно находятся дома отдыха, парки, скверы и все прочее остальное. Ошентип жазгыла. Эмне микейсиңер башыңар? Эми Султанбек Абдрашев, сиз аксакал кышыгаттары бүгүн туулган күнүңүздө экен, сый урмат менен Унчукбай атамга Балбак Зарлыкович, Унчукбай, мени уважать этпейли койгула. Макул, сизди Балбак Зарлыкович, мени уважать этпейли койгула. Минюстун өкүлү айтып атпайбы, жери сатылбайт деп. Мени сыйлабайлы койгула. Жок, хорошо, сыйлабайлы койгула. Минюстан сурабайсызбы? Жер сатылабы, сатылбайбы? Өкмөткө да ишенбейсизби? Мыйзамга да ишенбейсизби? Мен өкмөткө ишенбейм. Мыйзамга ишенбейсизби? Баш мыйзамга ишенбейсизби? Силерге ишенбейм. Сиз бизге ишенбей коюңуз. Баш мыйзамга ишенесизби? Земельный кодекске ишенесизби? Силер ошол земельный кодекске каршы кылып атпайсыңар. Анда сотко берсин, конституциялык кайрылбайсызбы анда? Силер все подгоняете, все вот сейчас в одну биреме менен эме кылып атасыңар. Максатыңар, ниетиңер жакшы эмес. Андай эмес. Такыр туура эмес, Султанбек Абдрашев. Это ваше мнение. Мен сиздерге өзүмдүн мнениемди айттым. Мына в состав земель рекреационного назначения входят земельные участки деп турат. Силер именно объекты дегенде ошондо могу жерде вот объекты рекреационного участка, на котором находятся, деп туруп ошону жазылды. Именно чтобы было видно, что именно ошол рекреационный участканын үстүндөгү именно дом отдых, пансионат, туда-сюда парки, ошолорду гана только сатса болот деп жазгыла. Может быть, собственностью чет элдик өкүлдөрдө болушу мүмкүн деп жазгыла. А силер антип жазган жоксуңар да. Рекреация объекттери деп туруп, мындай деп турат, бардыгы могу жерде мындай деп жазылып атпайбы? Мына действующий эмеде рекреация объекттери Кыргыз Республикасынын жарандарынан жана юридикалык жактарынын, жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын жана өз алдынча башкаруу органдарынын менчигинде болушу только мүмкүн деп. А силер берге кошуп атасыз, ошондой эле чет өлкөлүк жарандардын, чет өлкөлүк юридикалык жактардын менчигине болушу мүмкүн деп кошуп коюп атпайсыңарбы? Ошондо мен айтып атам, давайте могу объекты рекреации дегенди конкретный кылып ачкыла. Жазгыла ошону. Жок, сиз сунушуңузду иретке келтирип кошолу, мына сиздин сунушуңузду конкретизировать этиш үчүн мына отдел отурат. Кол коюп берсеңиз, сиздин сунушуңузду, мына мисалы ошол Алишер Ташбаевдин сунушу деле ошондой. Так эле ошо сиз айткан сунушту Алишер Ташбаев. Сунушуну силер көңүлгө алдыңарбы? Азыр добуш бересиз да. Киреби? Конечно, кирет. Вот. Ошондо мен ушуну айтып коюшум керек. Мен просто мен берде айта турган нерсем Балбак Зарлыкович, коомдун, элдин башын айлантырбаш керек деп ушуну айткым келет просто. Башын айлантырбагыла, моундай түшүнүксүз, элге түшүнүксүз определение менен жанагындай башты айлантырбаш. Мындай определениеге так ачып бергиле элге, чтоб элге түшүнүктүү болсун ушунун бардыгы. Кийин анан кийин 10 жыл, 15 жылдан кийин ал курулуп тудасында болушу арасында 20 жыл өтөт. 20 жылдын ичинде ким бар, ким жок. Или шаг сдохнет, или и шаг сдохнет деген апендинин принцибиге барабыз. Ошондуктан кийин проблема создавать этип коебуз өзүбүздүн келечектеги муундарга. Ошолорго башаруу пайда кылып коебуз. Ошон чечилүү эмелер канча ошондой ошо чечимдерди чыгарып коюп, мына 20 жыл, 30 жыл чыгаргандын башаруу болуп, бүгүнкү күнгө чейин башаруу болуп атат. Ошол эле Тажикстандын эмеси согушка чейин барып, Өзбекстан менен, башкалар менен канча ушундай азыр проблема болуп атат. Ошонун чечишини, кандай кылышын чечишини билбей, ар белекет болуп атабыз. Вот о чем идет речь. Ошондуктан бул жерде конкретный жазгыла. Конкретный жазгыла. Кайсы эмне конкретно дома отдыха, ошол эмени мүлктөр гана эмеге менчикке өтүшү мүмкүн деп иностранецтерге. А не вот так вот общие рекреация объекттери деп жазбай. Анан кийин дагы мен бир жолу айтып атам. Силер мына эмени
Вообще инвестиция деген түшүнүктүү, инвестиционный климат деген түшүнүктүү бизде эң жогорку деңгээлде туура эмес түшүнөт. Климатты. Бардык ойлойт, ошол закондорду чыгарып берсек, ошолорго билген богуну жей турган закондорду чыгарып берсек, ошо инвестор, ошону биз инвестиционный климат деп эсептейбиз. Жок. Негизги инвестиционный климат это растущая экономика, это растущий рынок. Эгер инвестиционный климат жакшы болуп, инвестиция тартылсын десе, өкмөт өнүктүрсүн. Бурни өнүгүү болсо, мына Кытайга окшоп, же Южный Корея болсо, ошондон кийин инвесторлор катарга түзүлүп калат. Инвестиция кылабыз деп. Ошол шартты түзө албайттар дагы сатып ататтар. Поэтому onu эмеке, ошондуктан мен бүгүнкү туулган күнүмө спекулировать этпей эле койгула. Анандай, сизди сыйлайбыз деп. Сыйлабай эле койгула, эгер мындай боло турган болсо. Ошого давайте мына эмелерге эгер ошондой эле жан. А на самом деле могу жерде эски действующий закондо карасаңар, там четко все написано. Эч кандай мындай киргизе турган кажет жок вообще. Мындай өзгөрүүлөр бул законду киргизе турган. Мен вообще бул законго каршымын, чынын айтканда. И вообще не хочу никаких даже предложений, честно говоря, вносить. Я просто каршымын буга. Кийин көргөзөт, вакыт көргөзөт кимдики ким туура экенин. И вообще биздин экономикабызда өтө туура эмес нерселер көп болуп атат. Именно экономикада. Особенно социально-экономический жагыда. Biz только бизнесте акчаны только сүйлөп калдык. Экономиканы деп сүйлөп калды. А социальный экономиканы сүйлөш керек. Термин нужно социальная экономика деп термин менен сүйлөш керек. Ошондон туура болот. Себебі силер только бизнесте сүйлөсүңөрдөн эл биякта калып атат. Анын кызыкчылыгы, жашоо шарты, алардын немеси бүт барды эл биякта калып атат. Только бизнесте сүйлөп калдыңар. Бардыңар сер, мына конкретно сиз ушул закон киргизип аткан, өкмөт и так далее. Ушундай окшогон нерсени только бизнесте бизнес кылыш керек деп, Бизнеске жардам берин. Но не таким образом, не за счет распродажи Родины. Сатып атпайсыңар мына. Конечно, раз ушундай закон киргизип атканыңар тең. Азыркы сөзүңүздө мен сизге сотко кайрыламын. Өлкөнү сатып атасыз деп. Өзүңүз билиңиз. Бул жерден азыр видео жарыяланып атабы? Өлкөнү сатып атат дегениңиз үчүн мен сизди сотко берем. Өзүңүз билиңиз. Оозуңузга карап сүйлөңүз. Өлкөнү эч ким саткан жок. Это признаки. Ак сакалда эмессиң, көк сакалда эмессиң. Оозуңа карап сүйлө. Өлкөнү эч ким саткан жок. Сен сатып атасың. Мен сатып атам. Ушул сөзүң үчүн сотто жооп бересиң. Мен уят дейм, өлкөнү сатып атасың. Сага окшогонду сатып, өлкөнү өлтүрүп атасың. Сага окшогондорбу? Сага окшогон. Көрөбүз аны, соттон көрөбүз. Каршымында эле кой. Соттун да билебиз. Өлкөнү сатып атасың. Именно силерди байлап сүйлөңүз. Сенден уйда сыйда кетти, урматта кетти. Өлкөнү сатып атат дейт. Сага окшогон адамды Урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, Султан Адамович, өлкөнү сатып атасың дейт. Абайла сүйлөңүз. Балбазарлыгы. Аксакал башыңыз менен. Өлкөнү сатып атасың дейт. Уят көрөсүң азыр кандай сатып атканын. Уятыңыз жок. Сен керек. Bu yerde sen Em toktок kula oldu em, balbazarlıgı. Өлкөнү сатып атасың дейт. Sultan Адамович, em boldu kula bu em primoy efirde oturat da. Өлкөнү сатып атасың. Уялбайсың бей. Өлкөнү сатып атасың. başka Бетиң жок экен. Сенин бетиң. Бет деген бет отырасың бул чийип. Ой, сенин бетиң. Tamam. sen ataga тийишпесен. Sultan Адамович. Sizdinби? Sultan Адамович. Sen satып сага окшогондор сатып Жок болду. Ошонун арасында сен да барсың. Balbazarlıgı. Сатып атасың дейт. Toktок kula em boldu da maksıkallar. Boldu kula. Emine жақсылық қылып қойдың ба сен? Sultan Адамович. Emine жақсылық қылып қойдың. Sen мындай сөйлеп тұрған. Emine жақсылық қылып қойдың. Өзүң жакшы. Sultan Адамович. Emine жақсылық қылып қойдың. Талтайғаннан басқаны білбейсің ештеңе. Талтайғаннан талтаясың бе. Сен мага қорқытпайлы қой. Көрөсүң.
Bilem seni. Şaşmağın. Sağ şoğunların arkasından bütün darmanlı adamları yok kılıp. Sağ şoğunun arkasından. Bir de bu şey var. Hurmatlı deputatlar. Bu koş. Vapşe tuğramez zakon. Bunu men tarih üçün aytıp koyuyotan. Kelgenini kılıp al. Çündün mü? Oldum. Körösün debe. Kolundan kelgenini kılıp al. Bayağı da söz. Beni de uyatta. Kişine söz başkalarga bereli. Demek içine sağırdığılık kılmaylı o. Я ушел на место, я вообще протестую против закона и ухожу отсюда от этого, от обсуждения этих вообще вопросов. Шамал, sen kanda olganını da biliriz. Kanda gubernatör bağında indi kıldı işlegenini de biliriz. Kanda olganını da biliriz. Demek toktat kola. Kanda olganını da biliriz. Endi olup bitkenini de biliriz. Görüyoruz. Görüyoruz. Ты вообще ничего не знаешь. Губернаторлар. Вообще опасно все. На пушечный выстрел нельзя допускать. Düşündün mü? Вообще ты в шею. За пушечный выстрел тебе не допускать власти. Kolundan gelse kılıp al. Kolundan gelse kılıp al. Hurmatlı kolegalar. Tosatqında ötmeyin.